Assalamu alaikum urmattu Tezkavar kanalının körermandarı, urmattu mekendeşler, amansızlar mı? Bugün 2019 yılın 10. apreli. Bişkek'te mına uşuntip maydalap jamgır jaap jatkan mezgili. Biz sizlerge Tezkavar kanalının bul çıkarılışında Bişkek'teki Kökjar konuşunan satıla turgan 10 sotuk jer tilkesi boyunca malumat bereyiz. Biz hazır Bişkek'teki Almatinskaya prospektisiminin jogoru çıkıp geldik. Mına uşul köçeminen, uşul trassaminen ıldıyga 1 kilometre tüşüp barsanızlar Akhumbayev köçesiminen Almatinka köçesinin kesilişindeki aylampaga barasızlar. Al jerde globus, meçit, jana başka obyektiler jaygaşkan. Al emi oşol Kurgavoydon jogoru çıkıp gelseñizler 100 Koytaş tarafka çıkıp ketseñizler bolot. Biraz jürgöndön kiyin magistral menen kezdeşet. Biz sizlerge körsötö turgan 10 sotuk jer uçaskası Kurgavoydon jogoru çıkıp kele jatkanda 1 kilometrede solga burulgan Tuleyev köçesi var. Mına uşul Tuleyev köçesinin 250 metr kirgende oñ jakta jaygaşkan. Jerdin eleri meni kütüp aldı. Men sizler menen çoğu barıp çoğuu körmökçümün. Biz jerdin ээси менен кошо анын унаасында чогуу келе жатабыз. Ассалому алейкум. Алейкум салам. Бегзат мырза да? Бегзат мырза. Биз Тулеев көчөсү менен азыркы Алмата көчө проспектисинен эле сол тарапка, тактап айтканда чыгыш тарапка кирип баратабыз. Сатыла турган жердин жанына келип калдык. Анда дарбазанын жанына унааны коёлу дагы сиздерге 10 сотук бош жер участкасын көрсөтүп берели. Мынакей өзүңүздөр көрүп турасыздар, жердин көчө тарабындагы тосмосунун сыртында жер сатылат деп дагы жазылып турат. Анда көрөлү, жүрүңүздөр. Башка каналга которулбай туруңуздар, эшикти ачсаңыз. Азыр эми бош турат экен да бул жер? Бош турат. Кеңири турбайбы? 10 сотук. Сиздин мага берген маалыматыңыз боюнча 10 сотук да? Узун туурасы канча чыгат? Мисалы көчө тарабындагы чек ара ошол бурчтан да э? Бурчтан баштап кайсы бурчка чейин? Мына столбого чейин. 24 метр болот. Көчө тарабы. Ошондо бул туурасы болду э? Туурасы көчө тарабы 24 метр. Ал эми узунун элестетели, узунун угалы ошол эле бурчтан жогору тарапка кетет. Ал жагы канча метр болот? 42 метр. Үйдүн башталышына да дөңгөлөктөр турган жерге чейин. 42 метр. 42'ye 24, жалпысынан 10 сотук болгон бош жер участкасы. Абдан жакшы. Негизи Көкжар кичи району Бишкектеги эң престиждүү район болуп эсептелинет. Азыр мына кошуналарды көрүп турасыздар. Кошуналарыңыздар бүт үйлөрдү салып жашап аткан учуру. Бишкектеги Көкжардын тургуну болом дегендер дагы өтө көп. Андыктан Бишкектен негизи именно ушул Көкжардан бош жер тилкесин табуу дагы кыйынга турат. Мен сиздерге 10 сотук болгон бош жер участкасын көрсөтүп жатам. Андыктан азыркы мүнөттөрдөн баштап аракетти кылсаңыздар болот. Бош эле турат. Кааласаңыздар бактарак кыласыздар бир жак бурчуна. Кааласаңыздар каалаган жерге үйдүн проектисин чийип алып курулушту баштай бересиздер. Инфраструктурасына келели. Мырзам айтсаңар, мектеп, мечит Кургойдун жанында, глобус жайгашкан, аптекалар бар. Мектеп каерде? Мектеп ушул жерден баштап 800 метр. 800 метр. Ылдыйга түшөт. Ылдыйга түшөт. Бала бакча дагы бар ал жакта. Бар ал жакта. Демек жакын экен, балдарыңыздар пешком эле барып окуп келе берет. Бул жайды көрүп турасыздар, 10 сотук болгон жер участкасы. Кааласаңыздар чоңураак үйдү салып, жыргап жашайсыздар, кааласаңыздар бизнеске иштетсеңиздер да болот. Мына маңдайда чоң курулуш жүрүп жатат. Ал жерге бир ресторан түшөбү же офис түшөбү же торговый точкабы аны билбейбиз, бирок ошол эле сыяктуу сиздер дагы жолго жакын жайгашкандыктан бизнес жайга дагы айландырсаңыздар болот. Эң негизгиси мен бир кеңешти сиздерге берип коеюн. Кыш мезгили чуңкурчакка лыжа тебүүгө ойногого баргандар көп. Бул көчөдө Алматинка проспектисинде Sky Park баягы лыжа же болбосо
кар ойноодо керектелүүчү каражаттарды ижарага берген атайын бизнес точкалары да бар. Мына ошондой багытта дагы сиздер бул жерде стройканы жасап, ижарага берүүчү орундуктарды куруп алсаңыздар болот. Бул сиздердин эркиңиздер, каалооңуздар. Суу маселеси кандай? Суу маселеси таза суу бар. Таза суу бар. Бар. Келген. Келген. Газчы? Газ келет ушул жылы иншаалла. Ушул жылы келет. Негизи Көк Жарда наркы 2-3 көчө наракта бар а газ. Газ мо бир көчө уже нарк көчөгө кирди. Бул көчө ушул жылы. Ушул жылы. Ушул жылдын планына кирген. Бул жерди сатып алып, үйдү курганга чейин буйурса сиздердин үйүңүздөрдүн алдынан Тулеев көчөсүнөн газ өтүп калат деген терең ишеничибиз бар. Канализация кандай? Канализация центральный. Центральный. Көчөдө уже бар. Көчөдө бар. Документтеричи? Бар. Бардыгы бар. Бардыгы. Кызыл китепте? Кызыл китеп. Эмнеге сатып атасыңар? Чоңураак жер алганбыз ошол жакка. Каякта? Ошто же бирде? Оштон, оштон. Оштон ба? Демек Ошко көчөт турбайсызбы? Жакшы. Жакшы болуптур. Баасы канча болот эми? Баасы 90 000 деп айтып жатабыз. 90 000 доллар. 90 000 АКШ доллары. Тоого жакын, Бишкектеги центрден жогоруракта жайгашкан, абасы таза, престижный райондогу 10 сотук бош жер участкасынын баасы 90 000 долларга бааланып жатат. Бир аз кеми болобу таксыр? Сүйлөшүлөт. Сүйлөшүлөбү? Анда азыркы мүнөттөрдөн буюрса сизге чалуулар келет. Сиз сүйлөшүңүз, клиенттерди качырбаңыз. Мүмкүнчүлүктүн барынча алардын мүмкүнчүлүгүн карап сүйлөшүп түшүрүп бергенге аракет кылыңыз. Мен ишенем, кайсы бир бактылууга ушул жериңиз насып кылат. Төмөндөгү телефон номерлерге чалып байланышыңыздар. 0773 кайталап айтып коеюн. 0551 00002 0556 68 5001. Эки номерде тең WhatsApp иштейт. Баасы 90 000 доллар. Бишкектеги Көк Жар кичи районундагы Көк Жар жил массивиндеги же болбосо конушундагы 10 сотук бош жер участкасы. Азыр эми бош эле турат. Тазалайсыздар, курулушту баштайсыздар. Мен сиздерге баасын айттым. Азыркы мүнөттөрдөн аракет кыла берсеңиздер болот. Менден ыраазы болуңуздар, урматтуу тез кабардын көрүүчүлөрү. Эгерде сиздер мени издеп жаткан болсоңуздар, анда түз эле 0558 86 0011 деген телефон номерлерин набират этиңиздер. Мен сиздерге жооп берүүгө кызмат кылууга даярмын. Көрүшкөнчө, аман туруңуздар, насип кылсын.